Урматтуу Эл Кабардын көрүүчүлөрү, биз кой базарындабыз, Учкун мал базарында, Оштун четиндеги Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Учкун мал базары. Сиздерге азыр козу кочкорлорду, койлорду тартып көрсөтмөкчүбүз. Бул тарапта койлор кимден болду экен? Сизденби? Канчадан? 15тен баштап 20га чейин. 15тен баштап 20га чейин, этине карап. Булар бооз койлор бар. Бооз койлор баардыгы ушундай. Негизинен ошол 15 миңден 20 миңге чейин сатылып атат бул короодо. Ал эми бул козу кочкорлор экен. Кимге карайт? Ээси келатканбы? Бул тарапта эмес экен, э? Негизи канча сомдон болуп атат, билбедиңизби? 9дан башталат экен, 11ге чейин сатылып атат козу кочкорлор. Бул тарапта жүндөрүн алыптыр, бекер отурбай жүнүн алып. Козу кочкорлор канчадан болду, абалар? Сиздерден эмеспи? Исар багат кандай? Гиссар багат экен мына бул. Эл Кабар ютуб каналы, Эл Кабардан. Өзүнө кичине неме кыл, интервью. Азыр эми кочкор же кой байлап кармап турганда алат элек. Могул короодогу койлор кимге караштуу? Сиздерге? Аба канчадан болуп атат? Канча миңден канча миңге чейин? 10 миңден башталат экен, 25 миңге чейин ушул коро. Коро койлор негизинен ушул багылган окшойт. Мына бул короодо байланганбы, огороддо багылыптыр. Мына уйгактар жабылышып, дайын эле болуптур, жүндөрүн алыш керек болуп калыптыр. Түшүнүктүү. Мына козу кочкорлор кимден экен? Сизденби? Канчадан болуп атат? 12ден, чекеден. Оптум баада 12ден болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, козу кочкорлор 6 айлык, 7 айлык козу кочкорлор. Демек, ушундай. Сизденби койлор, кочкорлор? Аба, кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан канча миңге чейин кочкорлорбу, козу кочкорлор? Ар бирине 16,5дан. Өтө жакшы. Мына куйруктуу экен, жакшы. Арашандарды тартып кой дейт. Азыр карап барайлычы. Ким карайт бул арашандарды? Сиздер түшпөйсүздөр, маалымат ким берет? Козу кочкорлорбу? Козу кочкорлор Таластан келди, арашан кочкорлор. Таластан арашан. Канчадан? Оптумдан 20дан атабыз. Оптум 20дан. Доставкасы бар. Доставкасы бар, түшүнүктүү. Канча штук азыр ушул жерде? 30 баш. Канча баш? 30 баш. 30 баш. Козу кочкорлор. Эми баягы Июнда туулган козулар. Июнда канча? Июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, 6 айлык, 7 айлыкка өтүп атат экен, э? 7 айлык козулар экен, козу кочкорлор. Айдын аягы, июньдун баштарына туулган. Так, аба, каяктарга негизи, бул каякта болуп турат азыр, Таластан келсе? Бүгүн келди Таластан, чарчап калып, жүдөп калыптыр. Жол жүрүп келди да. Эми Ошто эле болобу, кайра Таласка алып кетесиздерби? Жок, Ошто болот. Каерден таап алат? Жок, Маданиятта болот, мына ылдыйда. Маданияттан, түшүнүктүү. Номерди айтасызбы? 509 менен. 509 менен. 01. 01. 06. 06. 91. 91. Чалып байланыша бересиздер. Урматтуу козу кочкор издеген жарандар, мал чарбачылыгына кызыккандар, линиясы канча, кайсы? Линиясын Манас дешти өзү. Линиясы Манас. Коросун алып келип да биз. Коростон алып келиптир. Эми негизи ошол Талас түндүк тарапта тимурский линия өтө бренд болуп атат, себеби ал өзү бир порода чыгарды да, туура, аныкы дагы бренд болуп атат. Жакшы, базарыңыздарды берсин, сатып алыңыздар. Негизи чын чыныга келгенде канчадан бересиз, мен ала турган болсом? 18,5дан берет. 18,5дан. 18,5дан. Жеткирип берүү кандай болуп калат? 18,5дан болсо, Ош үстүндө акысыз жеткирип беребиз. Доставкасы бекер. Канча километрге чейин бекер жеткирүү бар? 70 километрге, ноокатка чейин жеткизип. Ноокатка чейин бекер жеткирбейсиздер, эгер көп ала турган болсо, э? Баардыгын алат. Түшүнүктүү. Арашан козу кочкорлор, рахмат, жакшы маалымат бердиңиз. Номерди айттык, чалышасыздар. Мына экөө таанышып атат окшойт, эки тарапта туруп алып таанышып атат, сүйлөшүп, жакшы. Козу кочкорлор кымбат негизи. Арашан линия дейт, 20 миңден. Канчадан болуп атат козу кочкору? 13. 13, 13 миңден. Мынау? Бул деле ошондой. Үчөөбү 13 миңден экен. Жакшы, негизи кой өтө көп кирген эле эртең менен, аралап болбойт, аралап болбойт. Азыр бир аз басаңдаптыр. Кой базарда төртөө, үчөө жакшы. Жакшы. Сатылдыбы? Канчадан? Канчадан сатылды, аба? 15,5 миңден сатылыптыр мына. Койлор. Чоң койлор экен. Мен таптым. Эчкилерди да бир тартып коеюн. Бул эчкилер кимден экен? Канчадан деп атасыз? Серкелер 11ден. Аха, бардыгы такабы, серкеби? Серке, серке. Серкелер, э? 11ден. Эни бала 9000 кем бар. 9000 кеми бар. Ана улак 6000. 6000. Негизинен ушул баалар ушундай болуп атат. Мына сизге карабайбы? Бул башка экен. Койлор 15 миңден 20 миң, 25 миң породасына карап бааланып атат. Чекеден байланып турган караңыздарчы. Койлор экен бул. Айланып атабыз, айланып атабыз. Азыр эми бир аз айлана турган болуп калыптыр. Эртең менен айланып болбойт. Пут койгонго место жок. Ушунчалык көп кириптир дейсиз. Алган малыңды, коюңду дагы жетелеп чыкканга ойлоносуң. Бир саатта чыксаң керек. Пробка болуп. Жол катар эми сурап кетели. Жол катар сураган. Жанагы 15,5 миңден сатылган койлор ушулар. Канча болуп атат козу кочкорлор? 13 миңден 11 миңге чейин мына ушундай. Негизи баалар ушулар. Тиштейт экен, тебет экен. Эл кабар. 15,5 миңден сатылган. 15,5. Пробка болуп кетти, пробка болуп кетти. Өтүп кетели, өтүп кетели, өтүп кетели. Өтүп кетели. Мал базардын кызыгы өзү ушундай. Пробкада. Ошону сурайлычы. Ала, сатып алдыңызбы? Канчадан? 13,5да. 13,5 миңден. Жакшы. Козу кочкорлор экен. 13,5. Болду. Эл кабар. Канчадан болуп атат? 12ден кем болду. 12ден кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Базардын кире бериш жеринде турат. Анда эмесе мен жыйынтыктадым. Бул жагы пробка болуп кетти. Урматтуу туугандар, азыр сиздерге козу кочкорлорду, койлорду, эчкилердин бааларын билип бергенге аракет кылдык. Негизинен ушул. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кийинки жума көрүшкөнчө.